2023-жылдын 11 айында 225 миллиард 744 миллион сом салык жана камсыздандыруу төлөмдөрүн чогулттук. Бул белгиленген пландан 3,5 миллиард сомго ашык. Былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырсак, 39,9 миллиард сомго көп. Бул көрсөткүчкө салыктык башкарууну жакшыртуунун жана күчөтүүнүн, ошону менен бирге ишкерлердин онлайн тейлөөгө өтүүсүнүн аркасында жетүүгө мүмкүн болду. Контролдук кассалык машиналарды, электрондук товардык транспорттук коштомол кагаздарды жана башка санариптик долбоорлорду киргизүү салыктарды чогултуунун натыйжалуулугун кыйла жакшыртты. Кыргызстанда болгон, мисалы, налог на прибыль болгону 10% түзөт. Башка мамлекеттерде, мисалы, Казакстанда 20% эсептелинет, Өзбекстанда 12ден 20%га чейин, Тажикстанда 5тен 20га чейин, Беларусь өлкөсүндө 20%, Россия өлкөсүндө 20%, Армения өлкөсүндө 20%. Мисалы, ошол эле учурда КНС салыгын карасак, бизден 0дөн 12%га чейин бар. Анан Казакстанда бул 0дөн 12%га чейин, Өзбекстан 20% болуп эсептелинет да. Бул таблицада сиздердин баардык салыктарды карап чыксак, Кыргызстанда бүгүнкү күндө салыктардын ставкалары эң төмөнкү деп туруп көрсө болот. Мына бул жерде көрсөңүздөр болот. Мисалы, унду алсак, болгону 1 сом эле кошулат экен. Ундун наркына салыктын баасы 1 сом гана кошулат, ошондо 42 сом болуп эсептелинет. Ошол эле учурда, мисалы, этти карасаңыздар, этте 7 сом болгону кошулат экен. Мисалы, этти 540 сомго сатып алып атасыздар базарда, ушунун болгону 7 сом 60 тыйыны бизде салык болуп кирилет. Ошол эле учурда мына майды карасак, майды караганыбызда 120 сомдун болгону 2 сом 30 тыйыны гана салык болуп эсептелинет да. Ушулардын баардыгы натыйжасында негизги салыктар мындай чоң бөлүгүн деле түзбөйт да. Ошону биз сиздерге жеткизип, ушуну элге жакшы түшүндүрөсүздөр деп туруп ойлоп атабыз. Албетте, 2015тен баштап этаптар бөлүнгөн. 2018де дагы этапность болгон, 2020, 21, 22 этап менен келатат. Натыйжа жеңилдик берүү максатында дагы акысыз ККМдер таратылган, 10 000 ККМ аппараты жылдын башында ишкерлерге таратылып берилген. Андан тышкары, жанагындай салыктык нагрузка болбосун деп, 8 миллионго чейинки обороту менен салык төлөөчү болсо, ККМ колдонсо, бүт салыктардан бошотулган. Ошондой эффективдүү мераларды берип, ККМ жалпысынан таратылып, баардык тармакта кирип баштаган. То есть эмнени айткым келди? ККМ киргизүү бул акыркы бир жылда эле чыгып калган маселе эмес, 94-жылдан бери кирип баштады. Тийиштүү мыйзамдар бар болчу, тийиштүү нормалар бар болчу. Патент менен иштеген күнү дагы ККМди ишкерлер колдонуш керек, бирок мыйзамды иштетишти вот акыркы 2 жыл, бир жыл, мындайча айтканда, плотно занимались этим. Негизинен жарым жыл убакыт, бул ишкерлерге дагы, бизге дагы берилген убакыт. Биринчи очередте жалаң гана түшүндүрмө иш жүргүзүлөт. Ошо ар бир салык менен, ар бир, ошол эле базарды эске алсак, ар бир контейнердин хозяини менен, ишкери менен индивидуально ар бир салыкчы кирип, түшүндүрүп, кантип иштеш керек экен, кандай режимди колдонуш керек жана кандай артыкчылыктары бар экенин баарын түшүндүрүп, ошо жарым жыл ошол убакыт берилет. Андан тышкары кандай жеңилдиктер болот? Жанакы буга чейин көтөрүлүп кеткен отчеттор деп айтылып кетти, тияка барып тапшырыш керек экен, бухгалтер алыш керек экен деп, анын баары жокко чыгарылат. Отчеттор тапшырылбайт эч кимге. Ошол именно конечный, акыркы сатып алуучу кишилер менен иштеген субъект, ишкер эч кандай бухгалтерин нанимать этиш. Кереги жок, бир гана ККМ колдонот. Экинчиси, өзүнө келген товарды подтверждать этип коет. Ошону түшүндүрүп берип, ошого жараша биздин маалыматтык информационный системаларыбызды ылайыкташтырып, жеңилдетип, муну ишкерлер колдонуп баштаганда сунуштар да түшүп баштайт: биягын жеңилдетели, тиягын жеңилдетели деп. Ошол менен иштеп, ошо жарым жылды толук кандуу жалаң гана ошол багытта иштейбиз да. Эч кандай айып пул, текшерүүлөр жүргүзүлбөйт, жалаң гана түшүндүрмө иш. Саламатсызбы, урматтуу журналисттер! Ислам Намызбекович айткандай, мамлекеттик салык кызматы Салык чекит kg деген мобилдик тиркемени ишке киргизди. Бул тиркеме биздин жеке ишкердин онлайн кабинетинин мобилдик версиясы болуп саналат. Бул мобилдик тиркемеге катталыш үчүн кабинет.салык.kg биздин жеке кабинеттен регистрация, бир жолу каттоодон өтүш керек. Андан кийин мобилдик телефон аркылуу ар бир жаран салыктарды, өзүнүн салыктарын төлөсө болот, мурункудай барып банкка барып очередь ке турмай, адатты калтырып, электрондук патентти жана камсыздандыруу полистерин алса болот онлайн режимде. Карыздары барбы же жокпу текшерип же ашыкча төлөмдөр барбы, ошолорду да караса болот. Салык отчетторун азыркы убакта нөлдүк көрсөткүчтөр менен бир заматтын ичинде тапшырса болот. Экинчи этапта биз нолдук отчеттордон башка баягы показательдери бар отчетторду дагы жасап жатабыз. Салык органдарынан маалым кат онлайн алууга болот. Азыр биз салык кызматынын бирдиктүү терезелерин абдан көп элдер келип, справкаларды сурап, заявленияларды калтырып атышат. Ошону мен айтып кетет элем: азыр бүт баарын мобилдик тиркеме аркылуу кылса болот, салык кызматына келбей эле. Өзүнүн катталган мүлкү жөнүндө маалымат алса болот бул мобилдик тиркеме боюнча. Андан тышкары, эң бир чоң жетишкендик деп ойлойм, бул электрондук товардык транспорт коштомо кагаздарды колдонсо болот да. Өзүнүн складын ачып же товарларды же сатканда ушул мобилдик тиркеме менен башка биздин сайттарга кирбей колдонуп, баягы жөнөкөйлөштүрүп иштесе болот. Дагы бир жаңылыктардын бири бул азыр жеке ишкерлер жеке ишкер болуп каттоого салык кызматтарына барып, өзүнүн заявлениясын жазып, свидетельствосун, күбөлүгүн кагаз түрүндө алып жүрсө мындан мурун, азыр биздин жанагы мен айтып кеткен эле кабинет.салык.kg деген сайттан онлайн регистрациядан өтсө болот. Электрондук кол тамганы, бул биздин түндүк кол тамгасын бекер колдонуп, ошону менен кабинетке да кирсе болот, жеке ишкер болуп да катталса болот. Биз ойлойбуз, азыр бизнести баштоодон биздин жеке ишкерлер салык кызматына барбай эле, инспекторлор менен сүйлөшпөй, өз ара мамилени түзсө болот деп ойлойбуз. Жанагы мен айтып кеткендей, бүт салык кызматынын маалым каттарынын баары онлайн режимде өткөрүлүп атат. Дагы эң акыркы жаңылыктар бул биздин ЕЭП өлкөлөрүнөн импорттоочу импортерлорубуз өзүнүн жана заявление о ввозе товаров деген бар, ошону да кагаз түрүндө салык кызматына барып, очередь ке туруп алып кетишчи. Бир жумадан бери биз аны дагы электрондук форматка өткөрдүк. Бул жаңылыктардын баарын биздин официалдуу сайтыбыздан окуп, кандай эреже менен анын баарын алыштын баары жазылган. Ушундай жөнөкөйлөгөн онлайн системалар кирип атат. Алдыда дагы жөнөкөйлөтүүлөр болот. Мисалы алсак, жанагы эле 8 миллиондон өйдө обороту бар ишкерлер азыр кварталдык же айлык отчет берип атса, биз аны дагы автоматташтырылган система жасап атабыз. Салык төлөөчү өзү отчет толтурбастан, ага биз онлайн режимде жана мобилдик тиркеме аркылуу отчетторду даярдап берүүгө иштерди алып барып атабыз. 2022-жылдан баштап тынымсыз, өзүңүздөр көрүп турсаңыздар керек, социалдык тармактарга дагы чыгарабыз, кадрларды жаңылоо саясатын жүргүзүп атканбыз. Бул жерде салык кызматынын кадрларын квалификациясын жогорулатуу үчүн биринчиден биз аябай көп окууларды өткөзөбүз, тренингтерди өткөзөбүз, ошол эле видео сабактарды дагы жеткизип беребиз. Экинчи жагынан, албетте, ар бир кызматкер, салык кызматкери өзүнүн участкасында канчалык деңгээлде жумушун жасап атат, эмне маселе болуп атат же кээ бир салык кызматкери башка участокто өзүн туура көрсөтөбү деген мониторингди жүргүзүп келип, мына 2 жылдан ичинде биз баягында дагы биз бир жерде айтсак, кичине журналисттер туура эмес айтып калган экен, кадр саясатында 400дү адамды уволили деп. Биз ал жалпысынан кадрдык саясатын жаңы, кадрларды жаңылоо саясатын жүргүзүүнүн эсебинен бир 445тен ашуун кадрдык чечимдерди кабыл алганбыз. Бул эгерде бир участокто эмес, башка участокто которуу же болбосо түшүндүрүү иштерин жүргүзө турган участокторго, биздин баягы бирдиктүү терезелерге компетенттүү кызматкерлерди коюу, баягындай сылык сыпат жооп бере тургандарды коюу деген саясат жүргүзүү менен 2 жылдан бери жалпысынан биз кадрларды да жаңылап атабыз. И жаңы мындай бир жагынан мындай салык кызматында иштейм, өлкөмө жардам берем деген балдарды дагы тартып атабыз да. Мына ушуну айтып.